Келди Нооруз, келди мына жаз майрам. Береке жаап, кут төгүлүп асмандан. Кыргызымдын кыйыр узун тарыхы сүмөлөктүн балдамынан башталган. Бүгүн Ош технологиялык университетинде Нооруз майрамына карата сүмөлөк кайнатылып жатат. Анда эмесе, сиздер менен биргеликте сүмөлөк кандай кайнатылып жатканын алдыда чогуу көрөбүз. Учурда Оштуунун жалпы жамааты бул жерде сүмөлөк кайнатып жатышат. Саламатсызбы, маанайыңыз кандай, майрам кандай өтүп жатат, жылдагыдан кандай өзгөчөлүк бар, ошол боюнча айтып кетесизби? Мына бүгүн биз Ош технологиялык университетинин экинчи корпусунун аялдары сүмөлөк кайнатып жатабыз. Бул эң сонун нерсе. Сүмөлөк кайнатуу бул илгерки салт, илгерки жаңы жыл, кыргыздын эң жакшы жаңы жылы. Элибизге, жерибизге молчулук, токчулук келсин дейбиз. Кайнатып жатып өзүбүзгө тилек айтабыз, балдарыбызга айтабыз, эли журтубузга айтабыз, мына ушул университетибизге айтабыз. Саламатсызбы, эжеке, маанайыңыз кандай? Маанайыбыз аябай сонун. Майрам кандай деңгээлде өтүп жатат, жылдагыдан кандай өзгөчөлүктөр менен өтүп жатат, ошол боюнча айтып кетсеңиз. Майрам мыкты деңгээлде уюштурулган. Биздин администрацияга, уюштуруучуларга чоң ыраазычылык. Кирип келгенде эле университеттен байкалып атат Ноорузга кандай даярдык болгону. Караңыздарчы, канча казан коюлган, дасторкон кенен жайылган. Бул дагы болсо молчулуктун белгиси болсо керектир. Буюрса, ушул жаңы жыл жакшылыктын, молчулуктун, университеттерге өсүп өнүүнүн жылы болсун. Жакшы долбоорлор келсин, мыкты универдин катарларына кошулайлы. Рахмат, эжеке. Саламатсызбы, агай, майрам кандай өтүп жатат, жылдагыдан кандай өзгөчөлүктөр менен өтүп жатат, ошол боюнча айтып кетсеңиз. Майрам аябай жакшы өтүп жатат. Мен да жакын арада эле азыр келдим эле, кандай болуп атат экен деп. Аябай жакшы болуп атыптыр. Мына жылда эки казанда кайначу эле, быйыл көбүрөөк болуп үч казанда кайнап атыптыр. Анан мына жаңы профком келгенге мына мугалимдерди сыйлоо аземи да өзгөчөрөөк болуп, концерттик программалар менен коштолуп, аябай жакшы сыйлап атышат. Элдин маанайлары жакшы, баардыгы бири бирин куттуктап, майрамдык белги элдин жүзүнөн эле көрүнүп турат да. Рахмат, агай. Рахмат. Майрамыңыз. Саламатсызбы, эжеке, майрамыңыз менен. Майрам кандай деңгээлде өтүп жатат, жылдагыдан кандай өзгөчөлүктөр менен болуп атат? Саламатсыңарбы? Жылдагыдан майрам сонун өтүп жатат. Былтыркыга салыштырмалуу быйыл өзгөчөлүктөр менен өтүп жатат. Саламатсызбы, эжеке, майрам кандай деңгээлде өтүп жатат, кандай өзгөчөлүктөр бар? Ар жылдын өзүнө жараша жакшы тараптары бар, албетте. Быйыл да өзүнүн өзгөчөлүгү менен Нооруз майрамы аябай сонун, жакшы деңгээлде өтүп атат. Буюрса, быйылкы жылда Кыргызстаныбызга, Оштуунун жалпы коллективине, кыргыз элине бардыгына ынтымакчылык, барчылык, токчулук каалайм. Ким кандай тилек максаттарын каалаган болсо, ошол тилектерине, максаттарына жакшы тилектерди жеткирсин. Рахмат, эжеке. Өзүңүздөр көргөндөй, майрам мыкты деңгээлде өтүп жатыптыр. Анда эмесе, эртең сиздер менен сүмөлөктүн ачылышында жолугабыз.